İşçaranın açılışında Töraga Чыныбай Турсунбеков birinci çakırılıştağı Kırgız SSR'nin Jogorku Sovetinin Prezidiumunun alğaçkı Töragası Asanalı Tolubayev Kırgız Mamlekettin, anın içinde Kırgız Parlamentin tüptödü, çıngdodu jana kalıptandıruda zor salım koşkon çıgan insanlardın birekenin basa belgiledi. Kırgızstan'dın mamleket kalı Katarı kalıptanışına, konstitusiyasının iştep ketişine, jalpile ekonomikalık, el çarbasındağı barlık tarmaktarın önüküşüne Эбегейсиз салым кошкон аны кыскача тарыхта көргөсүп турат. Биз бул тарыхты эскер аркылуу өзүбүздүн кийинки келечегибиз үчүн жол ачабыз деп ойлойм. Асаналы Толубаев Кыргыз СССРнин саясий, экономикалык, социалдык жана маданий турмушунун бардык тармактар боюнча өнүгүшүнө баа жеткис салым кошкон. Ал эл чарбасын көтөрүүдө, кант балыкчы каналынын курулушуна, улуу атамекендик согуштун жылдарында СССРдин Европалык бөлүгүнөн эвакуацияланган өнөр жай ишканаларын жана калкты жайгаштырууда өзгөчө эмгек сиңирген. Бул жыйында жакшы чыгып сүйлөгөн бир катар өздөрү да тарыхый инсан болуп эсептелген замандаштарыбыз анын ысмын түбөлүккө калтыруунун ар кандай жолдорун айтышты. Алардын бири эмен багында анын айкелин дагы тургузуу керек. Мындай Бишкектин көчөлөрүнүн бирин ошо Асаналы Толубаев атында деп аташ керек. Анан окуу китептерге башка тарых изилдеген эмгектерге анын ишмердиги жөнүндө кеңири маалымат камтылышы керек деген абдан жакшы сөздөр болду. 1939 жылы Москвада өткөн кыргыз искусствосу менен адабиятынын декадасын өткөрүүдө 1940 жылы кыргыз жазуусун латын тамгасынан орус графикасынын негизинде түзүлгөн кыргыз алфавитине которууда баа жеткис салым кошкон. Асаналы Толубаевдин жетекчилиги алдында 1939 жылы кыргыз СССРнде жалпы эл каттоо иш-чарасы ийгиликтүү ишке ашкан. Атабыздын эмгеги ушул убакка чейин бааланган эмес. Кыргыз тарыхында бул ишинин аты таптакыр эле унутта калган. Архивге кайрылсам, архивде закондору, анан жана башка эмелери бар экен да, ошо мамлекетке тиешелүү. Анан Чернышевскийдинге барып, 2 ай отурдум ошо жерде. Эртең менен жумушчулар менен чогуу келем, кечинде кайра кетем. Анан ошо совет элден мурун совет Кыргызстан газетин алсам, көбү латын тилинде экен. Аны мен окуп түшүнө албай койдум. Анан ойлодум, андан көрөкчө мен тиги орусчага кайрылайын деп, орусча газетанын советке киргизип жаздым. 38 жылдан 43 жылга чейин алып, ар бирин барактап отуруп документ чогулттум да. Асаналы Толубаев кыргызстандык жумушчу дыйкандардын интеллигенциянын эмгегинин мамлекет тарабынан татыктуу бааланышына өзгөчө көңүл бурган. Анын камкордугунун натыйжасында жүздөгөн эмгек алдыңкылары, адабият менен искусствонун чеберлери мамлекеттик сыйлыктарды, ардак наамдарды алышкан. Учурда тарыхчылар Асаналы Толубаевдин кылган эмгектерин жаңы муңга жеткирүү аракетин көрүп келишүүдө. Кыргызстандын саясий, социалдык, экономикалык, маданий өсүмүнө кошкон салымын атайлап тереңдетип изилдөөгө бир иш жасай турган, керек болсо бир нече аспиранттын ишин ушуга багыттай турган ой пайда болуп атат. Анан албетте дипломдук иш, курстук иш боюнча дагы кеңири масштабта иш жүргүзүп, анан кийин өзүм дагы аралашып бир жакшынакай тарыхый очерктерди, тарыхый макалаларды, керек болсо монографияларды жаратуу биздин милдетибиз. Толубаев Асаналы 1896 жылы Аламүдөн районунун Чала Казак айылында азыркы Бишкек шаарындагы Кызыл Аскер конушунда кедей кембагалдын үй бүлөсүндө туулган. 1928 жылы Коммунисттер партиясынын катарына кирип, 1930 жылы Кызыл Аскер айыл чарба артелине мүчө болгон. 1935 жылдан баштап Кызыл Аскер айылдык кеңешинин төрагасы, андан кийин 1937 жылы Кызыл Аскер колхозунун төрагасы болуп шайланган. 1938 жылы колхоз мүчөлөрү айыл чарба түшүмүн жогорку көрсөткүчтөрү үчүн Асаналы Толубаевди Кыргыз СССРнин жогорку советтин депутаттыгына көрсөтүшөт. Ошол эле жылы ал Кыргыз СССРнин жогорку советинин президиумунун биринчи төрагасы болуп шайланган. Бул жогорку жана жооптуу кызматта 1943 жылга чейин үзүрлүү эмгектенген. 1962 жылы Асаналы Толубаев узакка созулган оорудан кийин дүйнөдөн кайткан. Улуу инсан эл үчүн кызмат кылган. Ошондуктан ордо калада анын эстелигин тургузуу, көрүстөнүн иретке келтирүү, туулуп өскөн айыл өкмөтүнө ысымын ыйгаруу зарыл. Бул тууралуу Кыргыз СССРнин Жогорку Советинин президиумунун акыркы төрагасы Медеткан Шеримкулов билдирди. Бул аткарыла турган иштер түбөлүккө жол тарткан
Асаналы нагайыбызга кереги жок. Бул бизге бүгүнкү муундарга бүткөр кыргыз элине керек. Өткөн тарыхыбызды билип, улуу инсандарыбыздын эмгегин туура баалап элестерин эстей жүрөлүк. Ал эми депутат Өмүрбек Текебаев Кыргыз СССРнин алгачкы конституциясынын долбоорун даярдоого жана кабыл алууга Асаналы Толубаевдин эмгеги чоң экенин айтты. Дүйнөдө ошол кезде эң прогрессивдүү конституция ошол болгон экен. Эң прогрессивдүү. 10-чу главада адам укугу деп туруп, ошол кезде Европада, Америкада жок укуктарды эмгекчилерге берген экен. Билим алганга, ден соолукка, социалдык коргоого болгон. Саясий укуктардан бертип жазып турат. Свобода слова, печати, свобода шествий, демонстрации. Депутат Каныбек Иманалиев Кыргыз парламентинин тарыхый таржымалын 3 доорго бөлдү. Асаналы Толубаевдин 120 жылдыгына карата өткөрүлүп жаткан иш-чарага мына ошол 3 доордун 3 төрагасы тең катышып жатканын баса белгиледи. Эркиндиктин тагындагы Мелиткан Шарипкулович, бүгүнкү доордогу спикерибиз Чинова Акынович, анан 10 жыл мурунку спикерибиз Өмүрбек Чиркешевич. Бул жакшы төлгө, жакшы сабак жана преемсиз поколение власти деп атат го. Аны ошол жерде отуруп гипотетически элестетип көрдүм да, ушул жерге мурунку 3 президентибиз, азыркы 4 президентибиз менен отуруш мүмкүнбү? Мүмкүн эмес экен. Демек ошол биз бүгүн салтты сактап, жаңы бир жөрөлгө жаратып атабыз да, 3 спикер биригип көз өтүп кеткен мындан 80 жыл эрки спикерге таазим этип атабыз. Кийин да ушундай болуш керек. Бул майда иш чара болгон менен мамлекетти сактоодо, улуттук кайра жаралууда чоң таасири бар. Белгилей кетсек, белгилүү мамлекеттик жана коомдук ишмер Кыргыз ССРнин Жогорку Советинин президиумунун алгачкы төрагасы Асаналы Толубаевдин 120 жылдыгына арналган илимий практикалык конференцияга Жогорку Кеңештин төрагасы Чыныбай Турсунбеков баштаган Жогорку Кеңештин депутаттары, коомдук ишмерлер, илимий чөйрөнүн өкүлдөрү, Асаналы Толубаевдин жакындары, жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү катышты. Жумагүл Кенжетаева